Валюта курсуң акчанын сыры болот эмеспи, ар акчанын өзүнчө ыры болот эмеспи. Ачыктап даанаң айтканда, ар улуттун өзүнчө пулу болот эмеспи. Пулдар алмашкан кезде өздөрүнө таандык куну болот эмеспи. Мисалы, кыргыз калкы бар, калкымдын улуттук банкы бар, банкта кыргыз сомунун баасы бар, сонун баркы бар, өзгө валюталардай өзүнө таандык наркы бар. Валюта курсу деп ушуну, агайын, биле жүргүлө жалпыңар, үй. Мисалы, доллар баасың өсүп кетсе бир күчөп же азайып кетсе миң күчөп, анда базар баасы да кедергисин тийгизет, сатуучуң алуучуларга санаанын тонун кийгизет. Улуттук банк андайда саясатын жүргүзөт, коммерциялык банктарга кол сунат, жарык күйгүзөт, алмаштыруу жол менен акыл оюн билгизет. Доллар жетпес банктарга долларын киргизет, евро жетпес жактарга евросун киргизет. Акча туруктуулугун ар бир жаран тилешет. Баа кымбаттап кеткени баардык жанды жүдөтөт, баа арзандап кеткени барчылыкты түгөтөт. Калк улуттук банк менен, улуттук банк калк менен урмат сыйды тилесек, калк менен банк таанышса, кабар маалымат алышса, акырга дагы күн өсөт. Улуттук банк, анткени улуттук валютабыздын, ой, чиркин, урматың үчүн күрөшөт, уй.